Туугандар, ассаламу алейкум. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 8 январь 2026 жыл. Экранда турган 4 баш жалпы саны. Ушул экөө биринчи тууттар. Швиц породасындагы кунаажындар. Мына желиндерин көрүңүздөр. 8 айдан бооз экен, достор. Бойлору 1.35тен чыгат экен. Мына биринчи туут кунаажындардан издеген бир туугандар болсо, швицтер чыкты. Бойлору 1.35тен чыгат. Мына экөөсүнүн баасына келип токтолсок, 255 миң сомдон сурап жатат ээси. Экранда номери турат, чалып байланышсаңыздар доставкаларын уюштуруп берет. Экөө тең биринчи туут. Мына карап көрүңүздөр, 8 ай бооз, желин да коюп коюптур. Ээсине чалыңыздар, байланышып алсаңыздар болот. Доставкаларын уюштуруп берет. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз. Эки баш биринчи туут швиц болду, туугандар. Андан кийинкисине өтсөк, кара уй мына. Бул экинчи туут, достор. Бунун дагы бою 1.35 чыгат экен. Бул дагы 8 ай бооз экен. Мына кара уй. Караңыздар. Кара желин, достор. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Бул уйдун баасына келип токтолсок, бул кара уйдун баасы 235 миң сомго койду. Экинчи туут, достор. Мына карап көрүңүздөр. Ээсине чалыңыздар. Доставкаларын уюштуруп берет, маселе жок. Барып көрүп алам дегендерге Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде. Андан кийин бул кашка кара черный пестрый, бою 1.50 чыгат экен, достор. Бул дагы биринчи туут, туугандар. Мына кунаажын. Ушундайлардан издеген бир туугандар болсо, карап көрүңүздөр. Мына жалпы саны 4 баш келишкен. Биринчи тууттары дагы аябай жакшы экен. Арттарын караңыздар, кенендигин көрүңүздөр. Тиштерин дагы аштырып сатып алсаңыздар болот. Ушундай болгон уйлар сатууга чыкты. Караңыздар, туугандар. Черный пестрыйдын баасына келип токтолсок, баасын 260 миң сом сурап жатат ээси. Чалыңыздар. Биринчи эле туут экен черный пестрый. Булардын бааларын айттык жогоруда. 255 миңден, мына экөөсү тең биринчи туут. Ортодогу кара, туугандар, 235 миң сом экинчи туут. Мына биз бербеген суроолорду ээсине чалып берип алсаңыздар болот. Ушундай уйларды издегендер болсо, телефондо сүйлөшүп бүтүрсөңүздөр болот, туугандар.